Салам, достор! Мен азыр сиздер менен бризоль тамагын жасаганды көрсөтөм. Ал үчүн мага керектелет бир штук жумуртка, 100 грамм тоок фаршы. Аны өзүм тоок филесинен эле жанчып, ушундай кылып фарш даярдап алдым, туз, мурч кошуп. Азыр буну кызып турган сковородкага эки тарабын тең кызартып, кууруп алабыз. Сковородкаңыздар чоң болсо, чоңураак жайсаңыздар боло берет. Меники кичинекей болгон үчүн кичинекей болуп калды. Мына, эки тарабын тең кызартып, фаршыбыз бышкынча кууруп алабыз. Даяр болду. Анын ичине мен бадыраң менен помидорду салдым. Гарнир үчүн алдын ала мен гуруч бышырып, тарелкага салып даярдап алганмын. Бул өтө даамдуу, өтө сочный, сонун тамак болот. Майонез менен, бадыраңдар менен, салаттар менен кооздоп койсоңуздар, дасторкон үчүн өтө көрктүү, даамдуу тамак. Тамагыңыздар таттуу болсун, достор! Биз менен бирге болуңуздар.